Жусуп ага, рахмат сизге чоң. Кийинки сөз Жусупбек Коргонбаевичте. Ошондо саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар, чакырылгандар. Кандай, Жусуп Матаевич, ошондо башында эле туура эмес кылып койгон экенсиңер да, башка эле цветти кылсаңар болмок экен. Ошо көк асабабы же жашылбы, же бул кызыл деген цвет, өзүңүздөр билесиздер, светофорго токтосоң деле кызыл, бензиниң түгөнсө деле кызыл жанат. СССР 70 жыл башкарды, кызыл өңдүү флагы бар эле, аягы талкаланып жок болду. Мен эми негизи, бул өзүмдүн жеке оюм, негизи ушу башынан баштаганда ушу кыргызда илгери Манас бабабыздын жанагы желеги көк асаба деп, жанагы ак илбирстин сүрөтүн коюп, ошол желек желбирегенде жана ак илбирс баскандай болуп, бир серьезныйраак, жакшыраак флаг кабыл алган эмес экенсиңер да. Бизди да кыйнабайчы, ачыгын айтканда. Эми болор иш болду, менин сөзүмдү бөлбөй туруңуз. Азыр жакшынакай кичинекей бир изменениялар менен эч нерсе болуп кетпейт. Бирок келечекте менин да бир сөзүм, элестетесиздер го, бир качандыр бир муун келиши мүмкүн, бир тарыхтарды карап туруп, бул флагтын өңү да өзгөрүлүшү мүмкүн, ачыгын айтайын. Рахмат. Кызыл цвет, ушу айттым э, жана бензиниң да кызыл жанат, светофорго барсаң да кызыл жанат. Кызыл цвет кандын цвети. Мына айтканда, кызыл өң өтө деле жага бербейт. Көп жанагы Мусаев дагы Манасбет келип, ошол киши дагы түрмөгө чогуу айтканда, жана Сагынбай Орозбактын да эмеси бар. Мына Ногойдон калган кызыл туу, Жакыптан калган мынабу асабаны аштады, кызыл желекти илип таштады деп, Көкөтөйдүн ашында ошо Манастын желегин ылдыйра келет, Көкөтөйдүн көк желегин бийик илет. Ошону окуп көрсөңүз чыгат. Манас бабабыз согуш кезинде кызыл тууну колдонгон, а тынчтык кезинде көк асабаны көтөргөн. Манасты эгер окусаңыздар, согуш кезинде канга кан деп кызыл желек менен барып жүргөн, туура. А тиги көк асаба, тынчтык кезде көк асаба колдонулган жанагы. Рахмат, артынан бир рахмат, 5 мүнөт сөз берип коесуздарбы? Артынан азыр сурабай. Бекболсун агай, анда сөз сизде. Бияка чыгып сүйлөйсүзбү же ушул жакта эле сүйлөңүз? Бул жерден кызыл түс бийликти, кубаттуулукту, жеңишти, салтанатты сыпаттаган түс деп турат. Бул жерден деген кыз баягы коммунисттик партиянын туусу кетти, СССРдики кетти деген бул бекер сөз. Кытайдыкы деле өлбөй жетпей турат. Мындай кызыл түстөгү көп эле өлкөлөр бар, өнүгүп өсүп аткандар бар. Анан кийин ошо түс жөнүндө талашканыбыз болбойт. Чындыгында биздики көгүлтүр түс болчу, асмандыкындай. Анан кийин ошол жерден дагы чыкты, чыккандар болду. Жок, бул деген болбойт, биздин түштүктө бул деген аза күтүү түсү деп. А кийин биз аза күтүү түсү деген көк көк экен, көк, синий, а у нас голубой болду. Анан кийин ошол жерден ызы чуу болуп калгандай, бизди чакырып алып айтышты: эми иштеп, кайрадан иштеп көргүлө, кайрадан вариант жасап. Биз беш вариант жасап келдик, көрсөттүк: голубой, зеленый, белый, золотистый, красный деп туруп. Анан ошондо өздөрү же мурун даярдалганбы, Мусаев келди да, Манастан окуп берди. Бул жерде деле Манаста айчык алтын кызыл туу деп турат. Манастын тиккен, бул хандыктын, жок, хандык, хандар штандарт десе болбойт, бул жерден туулар экен. Анда штандарты бар дейсиңби? Просто ошол кызыл туу менен өтүп турчу экен да мына хандыгы. А колдонгондор акты да, көктү да, кызылды да колдончу экен. Согушка барганда кызылды колдончу экен чындыгында. А бирок бул бийликтин белгиси так ошо кызыл туусу болгон экен. Ошон үчүн бул кызыл туу деп биз каршы деле, каршы чыкканга биз эмете албайт атпайбызбы. 360 киши кол көтөрүп атса, биз турдук. Тандадыңар, тандадыңар, эл тандады. Жана сиз айтасыз, илбирсти жасап койсок деп. Бизге ошондо көп адамдар айтышты: ай, туун жасагандан кийин, кыргыз болгондон кийин кыргыздын белгисин койгула деди, Ысык көлдү койгула деп бирөө айтты, Ала Тоону койгула деп бирөө айтты, кыргыздын оюсу болсун деп да айтышты. Биз каршы чыккан жокпуз. Биз билебиз, биз деген, биз дагы окудук, геральдиканы үйрөндүк, символиканы айлап үйрөндүк. Бизге көп кишилер жардам берди. А түгүл тиги байыркы түрк көктүктөрдүн туусун алып келип беришти. Бизге карышкырдын эмеси бар. Анан кийин ошондо биз аларга түшүндүрүп айтыш мүмкүн эмес болчу да ошончо кишиге. Биз баарын жасадык да, алып келип көрсөттүк, мынакей. Өздөрү анан каршы болуп, өздөрү каршы чыкты, алышкан жок. А биз өзүбүз тандап алганыбызды алып, аягына чейин чыгардык, жасадык. Мырзабек Шаршеевич. Мүмкүн болгончо аракет кылдык. Түшүнүктүү. Сиз өзүңүз кесибиңиз боюнча кимсиз? Менби? Сүрөтчү. Сүрөтчү. Жанагы эгерде тарыхка кызыгып көрсөңүз, 9-10-кылымда улуу Кыргыз каганаты болгон, эбегейсиз чоң, аябай чоң держава болгон. Ошол кезде улуу Кыргыз каганатынын желеги кандай болгон экен? Ошолорго тарыхка кайрылып, кызыгып көрдүңүздөрбү? Эми азыр мен деле ошо, мен деле, мен өзүм Ошо туу, биздин тууну кабыл алып атканда сиздер мына тарыхты да карадыңыздар да. Сүрөтчүлөр союзу менен Журналисттер союзунун дагы мен мүчөсүмүн да. Мен көп окуйм, көп жазам, көчүрөм, котором дегендей. Ата изилдеп көргөн жокмун, бирок деген окуп жүрөм. А бирок кандай туусу бар экен, эч кандай, эч жерде бир, эч кандай эме, бир да жерде мындай маалымат окуган жокмун, көргөн жокмун. То есть караган эмессиздер? Жок. Карап кыргыз элинин басып өткөн тарыхына карап, ушул мамлекеттин символикасы кабыл алынып атканда, бир сыйра тарыхка кайрылып, кичине изилдөө иштери жүрүш керек болчу дейм да. Рахмат. Эми мүмкүн болсо, мүмкүн болушунча биз кайрылабыз да. Тапсак. Таба албаса, биз жок нерсени табууга мүмкүн эмес, мисалы. Рахмат, Бекболсун аке. Бүттүбү сөзүңүз? Рахмат. Кийинки сөз Улан Бердибаевичте. Рахмат, Чолпон Алыевна. Урматтуу депутаттар, урматтуу коллегалар, эми аталган маселе боюнча чындыгында, жогоруда мен айткандай, тарыхчыларды, илимпоздорду, санжырачыларды алып келсек, аталган маселе боюнча бир күн кечке чейин талкууласак дагы, ар кимдин өзүнүн аргументтери бар, албетте, ал талашсыз. Андан кийин бул туу боюнча эми чындыгында мына жалпы элде дагы ошол эле учурда мен өзүмдүн биринчи окууда дагы айтканмын, каршы пикирлер да бар, колдоп аткандар да бар. Керек болсо тууну башынан өзгөртүш керек деген, түп тамыры менен өзгөртүш керек деген дагы сунуштар келип атат. Бирок биз бүгүнкү күнү ошол болуп аткан азыркы туунун жакшыртуу, толуктоо маселесин гана карап атабыз. Ошону бир туура кабыл алсаңыздар. Экинчиси, авторлордон авторлукту эч ким талашып аткан жок, буну баса белгилеп коеюн. 90 автор, 90 депутат автор болбойт. Анда буга чейин биринчи тууну кабыл алып атканда, анда 350 депутат кабыл алды эле, ал 350 депутат автор болуп калбайбы беле? Бул жерде ушул авторлор кандай болсо, ошол авторлор калат. Эч ким авторлукту биздин сыйлуу агаларыбыздан талашып аткан жок. Үчүнчүсү, урматтуу Чолпон Алыевна, аталган маселени добушка коердон мурун мен сизден суранып кетер элем. Алты фракциянын чечими бар, аталган мыйзам долбоорун экинчи жана үчүнчү окууда добушка коюп беришиңизди суранам. Рахмат.